Азыр дүйнө жүзүндө сыртка чыга турган болсок, Жоламан үзүрлөрдү айтат. Үзүр десе, Кыргызстан ээсине келет. Жоламан десе, Кыргызстан ээсине келет. Ушундай кичинекей мамлекетте чоң чоң державаларды, Америка деген, Япония деген, эмне деген, канча деген калкы бар, саны бар, байлыгы бар мамлекеттерди далынан ошол жерде жабып, Кыргызстандын желегин желбиретип аткан ушундай Жоламан инибизге, ак жол келбей калды, келем деп иши чыгып калды окшойт. Ушу Үзүр инибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Эми Үзүр инибизге мынакей ушу Бишкектен үчүнчү орун алгандыгы үчүн квартира алып бергенбиз. Кудай буюрса, иншалла, Үзүргө бергенбиз. Бул жакта Жоламандыкы калган. Мындай дейикчи, кыргыз элинин атынан, Кудай буюрса, Париж шаарында өткөн олимпиадада коло медалдын жеңүүчүсү Шаршенбеков Жоламанга биздин Лидер Умна компаниясынын атынан, кыргыз элинин атынан, Беш Таш элинин атынан 500 000 сом. Сен банк, сен банк деп эле сразу эле наличка кармап коюп, э. Андан кийин, туугандар, Кудай буюрса, мындай эмелердин артында дагы мыкты мыкты тренерлер бар. Ушундай Сүйүнбай агайдан башталат. Сүйүнбай агай, Алла ыраазы болсун, күн түндөн бери, бир айдан бери чалышып, кандай кылабыз, эмне кылабыз деп аябай эме кылдык. Ушундай көрүнбөгөн парданын артында мыкты тренерлер турат. Жакында эле дагы мына өзүбүздүн агабыз, ушул Талас областынан болот. Биздин жана Баямандын тренери бүгүн түндө Вьетнамга учуп кетип атат. Ошол Баяманды алып кетип аткан биздин Кыргызстандын курама командасынын тренери болгон Койчукулов Атай агабызга биздин айылыбыздан ушул инибизге кызмат кылып атканына, ошону үйрөтүп атканына, сен мындай Беш Таш айылынын атынан У24 Кыргызстандын курама командасынын башкы машыктыруучусу Койчукулов Атайга Лидер Умра компаниясынын атынан, Беш Таш айылынын атынан, Талас элинин атынан, кыргыз элинин атынан 100 000 сом. Кичине болсо дагы мындай колдоо катарында. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Билим байкебиз баш болуп, бул жерде ушундай сонун зал ачып жатасыздар. Бул, мен ойлойм, ушундай өсүп келаткан жаш муундарга чоң бир дем күч болот деп. Кудайым буюрса, ушул залдан Кыргызстандын чемпиондору, Азиянын чемпиондору, чемпион миралар жана олимпиадада, буюрса, Кыргызстандын желегин желбиретип, дүйнө жүзүнө ушул гимнди ойнотот турчу балдар чыгат деп ойлойм. Биринчиден, ушул залыңыздар куттуу болсун. Ушул жерге демөөрчү болуп аткан бүт баардык демөөрчүлөргө Алла ыраазы болсун. Айта албай кеткен инсандар дагы болуш керек. Алардын дагы биз эл көрбөсө дагы, Алла көрүп турат деп биз ишенебиз. Ошо баарыңызга рахмат, чакырып, ошо колдоп, ушул жерде айтып кеткен ар бир дубалар кабыл болсун. Кыргызстан өркүндөй берсин, оңоло берсин. Ушундай чоң чоң спорт залдары, мектептер, садик, больницалар көп боло берсин. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Ачылышты жасап, колдоп атканына чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат.